5 күнге чейін уақытқа қармалған жарандық активистер сот билігі тарапынан аталғандай тәртіп бұзушылар емес, алар сөз еркінін қорғаған адамдар. Гүлдер ошол жігіттерге адамдар сөз еркін деген адам құқығын қорғап жүре бергіле. Аза, держи, герой наш. А что, давай? Урмату, достор. Урмату, аналастар. Урмату, журналистер. Биринчиден, барыңыздарга разычылык билдиребиз. Биз мына 5 күн мурда Кыргызстанда сөз эркиндиги, адам укуктары үчүн көйгүлүшкө чыгып, бийлик тарабынан мыйзамсыз одоно мыйзамды бузуу, адам укугун бузуу менен бизди мына 5 күнгө камады. Биз бүгүн сиздердин алдыңыздарга чыгып, биринчиден сиздердин баарыңыздарга ыраазычылык билдирмекчи, сиздердин колдооңуздарга, сиздердин биздин моралдык жактан дагы колдоп, маалыматты элге жеткизип турганыңыздарга ыраазычылык билдирмекчибиз. Экинчиден, бул жактын кармоо шарттары өтө начар болгондуктан биз азыр эми бир аз чарчап турабыз. Андан тышкары түркүн оорулардан жугуп, биз бул жакта бир кичинекей бөлмөдө 20 ашуун адамдар менен турганга байланыштуу түркүн оорулар жугуп калды деп азыр күмөн санап турабыз. Ошондуктан сиздерден сураныч бүгүн бизге эметпей тургансыздар. Биз азыр тез аранын ичинде дезинфекцияга барып, жуунуп, тазаланып, анан доктурга көрүнүүнү пландап жатабыз. Ошондуктан сиздерди туура түшүнүү менен бизди кечирип койгула. Биз биринчи күнү расмий түрдө пресс-конференция беребиз. Эртең бардык журналисттерге пресс-релиз жөнөтүлөт. Пресс-конференция кайсыл жерде жана убактысы көргөзүлгөн. Пресс-конференцияда бардык сиздердин суроолоруңуздарга жооп беребиз дагы. Бул жерде болгон жана бизди кармаган сотто болгон иштердин бардык фактылар менен сиздерге кенен маалымат бермекчибиз. Азамат! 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 Мы находились 5 дней и 5 ночей в тюрьме, в настоящей тюрьме. Мы существовали и жили в нечеловеческих условиях. Вонючая камера, вонючий туалет, неизолированный туалет, вытяжки нету, вонючие одеяла, вонючие простые, вонючие подушки. Но мы, как видите, не сломлены. Мы будем активно продолжать политическую борьбу за права и слова, печати каждого гражданина нашего гражданского общества. Вы правильно поймите, мы практически 5 ночей, 5 дней не спали. И поэтому мы, значит, заявляем, что огромную выражаем благодарность вам, уважаемые журналисты, вам, друзья, соратники. Мы чувствовали вашу поддержку, хотя были вне стенок. В казематах были, мы чувствовали вашу поддержку. И поэтому выражаем огромную благодарность. Но в целях нашего здоровья, в целях вашей безопасности мы планируем сегодня посетить баню, дезинфекцию сделать, затем обследоваться. И сегодня мы даем апелляционную жалобу по незаконному нашему задержанию, по законному нашему аресту в городской Бишкекский суд. И поэтому еще раз, уважаемые журналисты, мы вам выражаем благодарность. Мы очень... Вы дали нам, вот понимаете, силу, дух. Я еще раз подчеркиваю, мы не сломлены, и мы продолжаем активную борьбу. И в понедельник
мы дадим расширенную конференцию. А сиздин кармалышыңыз ушу жөн жерде турган жерден эле кармалып кетти деп мына көп социалдык тармактарда интернетте көп сөз болду. Сиз дагы оюңузду бөлүшүп кетсеңиз. Эми негизинен бул баягы неме экен да, элдин бийликке болгон ишеними канчалык аз болсо, ушунчалык репрессиялар көп болот экен. Мындан арыдагы репрессиялар көбөйөт. Мындан арыдагы сөз эркиндигине басым жасайт. Мындан дагы арыдагы жарандык коомго басым жасайт. Ошого эл ойгонуш керек. Ойлонуш керек. Биз кайсы жака баратабыз? Биз 2017 эмес, биз 1937 жылга кайрылып калабыз. Ошол эсептен бул ар бирибизге тиешелүү. Үйдө отуруп жанагындай митингге чыкпайбыз. Анан кийин булар баягы госдепартаменттен жана башка жактан акча алышат деген мунун баары тең калп. Бул чын жүрөктөн чыккан баягы жарандык позиция. Ошол эсептен чоң рахмат. Бардыгын тең толугу менен биринчи күнү эртең мененки пресс конференция айтып беребиз. Азыр ден соолугуңуз жакшыбы өзүңүз? Азыр кудайга шүгүр жакшы, эми азыр барып текшерилебиз, анан кийин толук айтылат. Күч органдар тарабынан сиздерге үстөмдүк болгон жок бул жерде? Ким тарабынан? Күч органдар тарабынан. Жок, ошол баягы задержание учурунда гана албетте күч менен эч кандай баягындай обвинение предъявлять этпей эле алып кетишти. Сот болгон жок. Ойлоп көрсөңүздөр, эми биз баягы цивилизация жасап жатканда сот болгон жок. Бирок адвокаттар да киргизген жок. Бул жакка мынакей 5 күндөн бери адвокаттар да киргизген жок. Сот өзү келген жок. Бизге постановление бул жерден келип окуду. Камагандан кийин. Ошол себептен буга абдан эле мындай терең ойлонуп, кандайдыр баа беришибиз керек да. Чоң рахмат. Рахмат. Рахмат.